Эркин бул жакты тартайын десем эле, тетиги жердеги турган нерсе мындай кызык болуп атат да, ушуга токтобой кетсем. Ал болсо, эжеке, биздин ресторандан, отелден кеткен саркындуу суулардын баардыгын тазалагыч системасы ошол жерге жайгашылган. Муну жакында эле койгон. Жаңыл эженин өзүнүн демилгеси менен, өзүнүн күчү менен алып келип ушул жерге койгон. 450бү, ушунчалык куб бир суткада иштете алат да. Ошол биздин резортубузга ылайыктуу деп ушуну Литвадан алып келип койдурушту. Саркындуу суу, бул баардык жанагы таза эмес суунун баардыгын тазалап, анан эң акырында таза суу чыгат, таптаза суу, жыты жок суу чыгат. Бирок аны жуунганга болбойт экен, ичкенге болбойт экен. Бирок көп мен угуп атам, жер жемиштерди айдагандарга жана чоң поляларды эккендерге, ушундайларга суусун алып сугарышса, ошо жер жемиштер аябай чоң чоң болуп чыгат экен. Ошол.